Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка дагы акча салып иштейбиз, бирок өзү 50 доллар бонус берет. Биз уже 50 доллар бонус алып, уже дагы 10 доллар салып алганбыз, 60 доллар бар баланста. Акчаны кантип салабыз? Мына бул жерди басып, анан ушул жерден адрес алып, ушул адреске которобуз акча, эгерде VIP алып иштейм десеңиздер. Анан VIP албай деле күнүнө 0,50 центтен иштесеңиздер болот. А бул биз уже VIP алганбыз 60 долларга. Азыр бул жака кирип задание аткарабыз. Ошондо 50 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 30 цент иштесек болот экен. Мына азыр адрести Bybit биржасынан алып жатам. Минимальный акча чыгаруу 2 доллар экен, бизде 2 доллар 30 цент бар. 2 доллар 30 цент деп жаздык. Бул жерге Bybit биржасынан алган адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мынакей, акча успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Күнүнө VIP 0 тарифинде күнүнө 0,50 центтен иштесеңиздер болот, эч кандай акча салбай. Ал эми VIP 1 тарифинде 50 доллар бонус берсе, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 30 центтен иштесек болот. VIP 2де 110 доллар экен. Ошондо өзү берген бонусту алып салабыз 50 долларды, ошондо 60 доллар салып, күнүнө 15 доллардан иштесек болот. Андан кийинки VIP 3 тарифи 300 экен. Мындан да 50нү алып салабыз, 250 доллар салып, 68 доллардан иштесек болот. VIP 4 тарифи 850 экен. Мындан да 50нү алып салабыз, 800 доллар салып, күнүнө 250 доллардан иштесек болот. VIP 5 тарифи 1850 экен. Мындан да 50нү алып, 1800 доллар салып, күнүнө 550 доллардан иштесек болот. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алганбыз. 10 доллар салдык, 50 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Анан, достор, дагы кошумча бул жерди басып, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып, команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. Командадан дагы аябай жакшы пайда түшөт. Мисалы үчүн, биринчи линиядан 10% түшөт экен, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ушундай командадан дагы аябай жакшы түшөт. Анан бул жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 10 доллардан өйдө акча салса, ушул жерде айлансаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бонус катары түшөт. Анан бул жерден админ менен байланышып, суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Азыр эми кирип көрөлү. Так, мынакей, 14төн 12 мүнөт өткөндө 2 доллар 30 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, биздин балансыбызга келип түштү, эч кандай комиссия албаптыр. 2 доллар 30 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-04-29, 14төн 12 мүнөт өткөндө түштү. Ошондо 14төн 12 мүнөт өткөндө чыгарсак, ошол эле убакытта акча түштү. Акча автоматически чыгат экен ушул сайттан. Өзүңүздөр көргөндөй, биз бул сайттан 50 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, акча иштеп чыгарып алдык. Акча автоматически түштү, азырынча төлөп жатат, бирок канчага чейин, качанга чейин төлөйт, билбейм. Ошондуктан риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.